Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, Абакандан келген туугандар. Ушул кара кашка тай сатылат. Обама деген каймана аты бар экен, 1 жаш чыгып аткан тай экен, туугандар. Кара кашка, кашкасын көрсөтөйүн, мына тоголок кашка, кабактары, башы аябай сонун экен. Туяктары, арканкы эки буту ак. Тайдын көкүрөгүн көрсөтөйүн, көкүрөктөрү мынакей, кеңири көкүрөк жайында. Туяктары бир аз өсүптүр, кыркып тегиздеш керек экен азыр. Сору жагын көрсөтөйүн. Чу. Сан эттери дагы толду. Чу, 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 чу. Жеңилдиктери жеңил, туугандар, кыймыл аракети жакшы. Чу, чу, чу. Соорулары, сан эттери аябай сонун экен, туугандар, тайдын. Буту колу таза келиптир, туугандар. Травма алган, сыйрылып же буту колу шишип андай жерлери жок. Мына туяктары, буттарынын баардыгын жакшы карасаңар, мына эч бир жеринде шишиги жок, таза экен деген. Толук көрүнүшү, моюн башы өзүнө жарашыктуу, мына келишкен жылкы, узундуктары да сонун экен. Баасын дагы өзүнө ылайыктуу кылып, жөндүү кылып айтам дейт азыр. Баасын сурайлы. Кара кашканын баасын айт эми, канча кара кашканын баасы? Баасын жеңил коюп атам. Өзү Россиядан келгенине 2 жума болду. 160 000 кеми бар. Кичине түшүп беребиз. 160 000 кеми бар, э? Ооба. Жолуна өтүп бересиңер. Дареги, туугандар, Аксыда. Тай кимге жаккан болсо, номерлерди калтырабыз. Номерлерге байланышка чыга берет. Үстү, тайдын үстүлөрүнө көрсөтөйүн, үстүлөрү да плотный экен, туугандар. Чу. Тай өтө көчмөр. Төштөр, көкүрөктөрү, сорлары. Жаныбар. Үчөөлүү тай экен да, булчуңдары бакубат тай экен, туугандар. Аламан улакка ылайыктуу ат болот. Обама экен да бунун кайманаты, э? Ооба.